Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы Кыргызстан жети дубалынан келген 88дер, бир алакан чаап койгулачы. Барсыңарбы? Эми, урматтуу меймандар, мына Кыргызстандан жети дубалынан келип чогулуп отурасыңар ушул Чүй областына. Жалпы Чүй областы ушул эрендердин эр оюну, көкбөрүнү, мына ата бабадан калган улуу мурас, улуу салтты өткөрүп, мына сонун оюн курдуңар. Эми кыргызда баягы «Өмүр кыска, бүгүн барбыз, эртең жок, канча адам өттү, кайра кайтып берген жок. Эң чоң белек бүгүнкү күн эмеспи, башкаларга бул күндү да берген жок» дейт. Урматтуу агайын туугандар, адам баласы баардык нерсеге шүгүр кылыш керек экен. Себеби бакыт деген баардык нерсеге жетүү эмес, мына ушул колунда бар нерсеге шүгүр кылып жашоо дейт. Ошон үчүн баардык нерсеге шүгүр кылалы. Себеби кара нанга тойсоң да кайгың кетер, кара сууну ичсең да даамы шекер, кабат кабат төшөктө жатсаң дагы ден соолугуң болбосо, баары бекер дейт. Ошон үчүн ушул жерге келген, жалпы Кыргызстандын жети дубалынан чогулуп келген 88дерге бекем ден соолук, узак өмүр каалайбыз. Себеби өмүр деген көл тура, сүзүп жүрүп өтөсүң, дүнүйө деген чөл тура, жай басып жүрүп жетесиң, алтындан сарай салсаң да, баары бир таштап кетесиң, тирүүлүктө сыйлашсаң, кадыр баркка жетесиң дейт. Урматтуу жалпы меймандар, мен эми эмне дегим келет? Жалпы ушул жети дубалдан, жердин булуң бурчунан келген, ар бир райондон, ошол эле область, айылдан келген ар бир 88дерге бекем ден соолук, узак өмүр, биримдик, ынтымак каалайм. 88дер барбы? Ай, баракелде, баракелде! Ар дайым эле ушундай ынтымагыңар үдүрөбасын, ар дайым бар болгула, эч убакта азайбагыла, араңыздар суюлбасын, көбөйө бергиле. Эми ушул жерде мына жалпысынан Чүй областы, Ысык Көл, Нарын, Талас, Жалал Абад, Баткен, мен билгени эми Ош областы калып калган экен. Ош, анан Ош областы эми буюрса кошулат. Себеби азыр бир туугандын башы биригип, мындай бир дасторкондо чай ичпеген заманда 88дер чогулуп, мына минтип сууктун күнүнө карабай, жолдун алыстыгына карабай, ушул Сокулук белек ат майданына келип көк бөрү тартып атканыңардын өзү Кудайга миң мертебе шүгүр. Араңыздар суюлбасын, ынтымагыңыздар бекем болсун, мындан дагы көбөйө бергиле, эч убакта көзүңөр жамандык көрбөсүн. Келгиле, дагы бир кол чаап берсеңиздер. Мен ушул жерге Чүй областынын 88дердин амир сабы, казыначысы, тазалыгы, баардыгы ушул жерде Бектенов Талгат мырзаны чакырайын. Келип кой, Талгат. Ассаламу алейкум! Бүгүнкү шерине оюнуңар, ынтымагыңар кут болсун дейли. Башка кичүү муундарга жугумдуу болсун. Анан эми азыр заман ушундай да, кемпирге сүйлөсөң өлөм деп, келинге сүйлөсөң кетем деп, бир тууганга сүйлөсөң WhatsApp группадан чыгам деп, ушундай коркуткан заман болуп калды. Себеби эми араңардан эле айылдан унчукпай жүргөн, өзү мен ойлочу элем, баягы 87лерде эле барго, сүйлөбөй, унчукпай койгондо депчи. Анан мындай байкап, көп баягы ушундай муундардын кызматына барып жүрөм, аякта деле көп экен. Себеби адам түрдүү болот. Ошон үчүн мынау келген конокторго эң башкысы терең ыраазычылык. Ар бир команда, ушунча алыс жолдон келген команда жетекчилери ушунча акчаны сарптап, мына көңүлгө карап, баардыгы көңүлгө баралы деп. Кош келдиңер, келе коет, аке, сөз сенде. Ассаламу алейкум, классташтар, достор, пендуштар! Эми бүгүнкү кечеге келип бергениңерге баарыңарга чоң рахмат. Баарыңар кыргыздын жети дубанын 88тери, жети областтан баягы чакырылган коноктор. Ош эки эме болуп калды, командасы түптөлбөй калыптыр. Аларга эми буюрса эмди да кошулат го деген ниеттебиз да. Буюрса калган областтардан представительдерден болсо да баары келишти. Чоң рахмат ошо Чүйдү, Сары Өзөн Чүйдүн жигиттерин сыйлап келип бергениңерге. Бүгүн буюрса оюн канчадан бери баягы даярдандык, чуркадык, колдон келишинче кылдык. Баарыңар таарынбай кеткиле. Чүйдүн жигиттеринечи, жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырып, ортобуз суюлбай, ушу көбөйө берели, ынтымагыбыз бекемдей берсин. Көк бөрүнү биринчи жолу чогулуп өткөзүп атабыз ушундай область область болупчу. Буюрса бүгүн эч ким кырсыктаган жок, жабыркаган жок, жакшы өттү менимче. Баягы иштен кетсе кечиргиле дегендей, жакшы эле эми деңгээлде болду го дейм. Эми колдон келишинче, буюрса. Мунун бул жети дубандын максаты бир эле: биз өзүбүз ич ара көңүл тартышкан эмес, жети дубандан муун муун поколение оюн болот деп атат. Былтыр да болгон. Былтыр бизге состав түзөөргө келгенде аксалдык эле да, бала тандай албай, кайсы областта кандай бала билбейбиз. Ошонун аркасынан ушул күнгө жеттик да, жигиттер. Буюрса, көрүп алдык, кайсы областта кандай балдар бар экен, кандай аттар бар экен, ким кандай өнөрү бар. Буюрса, эмгиде ошондой поколение оюн боло турган болсо, состав түзгөндө, буюрса, оңой болот да. Эмичи баягы балдарга чыгып, силерде баланча оюнчу бар эле дегендейчи. Ошо бүгүн эми жакшы даам созуп, аман эсен жетип алыңыздар. Дагы бир жолу бизден кече кечиргиле. Эми оюн учурунда ар кандай боло берет, жаман айтып койгон болсок, капаланбагыла. Чоң рахмат силерге келип бергениңерге сыйлап. Чоң рахмат, таңдай, чоң рахмат. Мен ушул жети дубан муундар аралык ынтымак дегенде бир досум барбайт, ынтымагына мен барбай эле коеюн. Анан Ошто жүрсөм, бир досум чалды: «Арымбек, каяктасың?» «Ошто жүрдүм эле, 87лердин ынтымагында», — десем, «А», — деп коюп койду. Андан кийин ошо Нарын жергесинде жүргөм, аяктан да чалып калды: «Каяктасың, Арымбек?» «87лердин ынтымагында Нарында жүрдүм эле», — десем, «А, анда келгенде сүйлөшөлү», — деп. Андан кийин көлдө жүрсөм, чалып калды: «Нарымбек, каяктасың, эмне кылып атасың?» «Көлдө, 87лердин ынтымагында жүрдүм эле», — десем, «Эмне, силер дагы эле ынтымакка келмексиңер», — дейт. Ансыгандай ынтымагыңар биримдиктүү болсун. Баягы анча мынча кошулбай калган балдар араңарга кошулуп, биригип, бүгүн мына айтпадыбы Талгат, ушундай биринчи жолу көкпөр өткөрдүк деп. Кудай буюрса, мына муундар аралык оюндар келип атат. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, мына көкбөрү федерациясы, мына Рамис Майрамбекович өзүнүн командасы менен сонун сонун турнирлерди өткөрүп атат. Силерден да мен ойлойм, бир эмес, эки команда чыгышудай эле ала бар экенсиңер. Чынындачы, ошол ар бир келген балбандарга билегиңерден күч кетпесин, ар дайым ынтымагыңар ыдырабасын. Мен эми ортого чакыра берейинчи, Баткен областынан Амирсап, келип коюңуз. Жалал Абад облусу, келип коюңуз. Бирден өкүл Талас облусу, келип коюңуз. Нарын облусунан жана Ысык Көл облусунан, беш облустан келип койгулачы. Бирден өкүл ушул жерге сүйлөгүлө. Себеби мынау байгелерди тапшырар алдында сүйлөтүп алалы, а байге алгандан кийин эч ким укпай коет. Ошон үчүн келгиле, кел. Нарындан келди, мына Ысык Көл облусу, Талас облусу, келгиле. Жалал Абад, Баткен. Каракей, Баткенден бар беле, бар беле? Талгат кайда кетти? Баткенден деп жаздык, келдиби? Кандайсыңар, 88дер? Кезинде, баягы бала кезде 40тагы байкелер аябай эле улуу кишилердей көрүнчү, бирок жөн эле көрүнө экен. Ал көзгөчү жөн эле көрүнө экен мындай эле. Ошол эле 37 жаш, кут болсун, ынтымагыңар ыдырабасын. Келгиле эми, Баткенден баштайлы, анан Жалал Абад, Талас, Нарын, Ысык Көл ушинтип эле. Баткен, келиңиз. Ассалому алейкум, жети дубандын 88лери. Бүгүнкү оюн аябай жакшы болду. Чүйдүк жигиттерге рахмат. Ушунча жигиттер келип, ушундай дасторкон жайып, ушул оюндун эмесин кылгандарга. Ана бүгүн аябай жакшы оюн болду. Баткендин командасы ойноп. Ассалому алейкум, жети дубандын 88дери. Бүгүнкү маалекиңер кутту болсун. Кудай кааласа, мындай Сара-Өзен, Чүй жакшы нерсени баштап, жакшы кыргыздын эң негизги оюнун баштап отурасыңар. Силерге да рахмат чоң. Ушул жерде келип катышкан бүт командаларга, баардык досторума рахмат. Ошо мындан дагы ынтымагыбыз өркүндөй берсин. Мындай оюндарды көп көп уюштурайлы. Бизден кийинки поколенияга да үлгү боло турган нерселер көп жасай берели, жигиттер. Рахмат баардыгына. Ассалому алейкум, жаштар, достор! Бүгүнкү ушу силер менен жүз көрүшүп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Чүйдүн жигиттерине чоң рахмат. Сап башында туруп, ушу Чүйдүн жигиттери өздөрү ушул кыргыздын канына, жанына сиңген көк бөрү оюнун өтө бир жогорку деңгээлде өткөрдү деп айтсам, жаңылышпайм. Чүйдүн жигиттерине чоң рахмат. Силерге эмне дейм эми, жигиттер, ден соолугуңар чың болсун, үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен бар болгула, эч качан кемибегиле, жигиттер. Ошо көк бөрү ойногон жигиттер колуңардан эч качан күч кетпесин. Мен тартып атканда бир четке чыгап турбайсызбы, салып коюп, баарын эле салам. 12 000. Бүтүп калды. Ассалому алейкум, жалпы классташтар, достор! Эң биринчиден, куш келипсиздер. Ушул күндү чынында көптөн бери күткөнбүз. Былтыр команда чогултарда баарыңыздар көрдүңүздөр, мен ойнойм деген балдарды чогултуп, оюн көрсөттүк. Эми Кудай буюрса, мына бизде ушундай оюндар өтүп турса, жогорку деңгээлде бир курама команда түптөлөт деген терең ишеничтемин. Эмне демекчимин, эң биринчиден, Чүй 88дер, сиздерге Алла ыраазы болсун. Жакшы уюштуруп, биринчи оюнду Чүй боору, баарыбыз Чүйдө жашайбыз. Кучагыңар кенен силердин, душаңар андан кенен. Анан баардык жигиттер, силерге Алла ыраазы болсун. Ушул жерге жалпы кызмат кылган балдар баарыңар. Оюну менен оюн аябай жакшы болду. Эми оюнда бул ушундай улуттук оюн да, денени кызыта турган, канды кайната турган, анан оюн нерседен калат. Так айтканда, бизден келсе, силер да кечиргиле. Жакшыбызды ашыра берели, жаманыбызды жашыра берели. Баткен областы, Кудай буюрса, арабызга эртерээк кошулуңуздар. Ош, Баткен, анан могу Чүйдүн экинчи командасы, Нарындын экинчи командасы, Алла ыраазы болсун силерге да. Ошондой эле дагы эки команда чыга берсе, чектөө кылбай эле кошо берели, көнүккөнүн үстүндө болобуз. Бул Талас областына да тиешелүү, Жалал Абадка дагы, Ысык Көл областына да тиешелүү. Анан, жигиттер, баарыңарга рахмат, ушунча убактыңарды бөлүп, активдүү катышып. Өзгөчө рахмат Жалал Абад областына. 2 күндө, 3 күндө дайындалып келдиңер, жигиттер, албандар, ооматыңарды берсин, дадилсиңер силер. Ошону демекчимин, баарыңарга рахмат. Ар дайым эле ушинтип башыбыз бириге берсин. Кудай буюрса, 87дер бизден корко турган команда түптөп чыгат, жигиттер. Сен тамадага такпай калдың. Айкен да, айкен. Ассаламу алейкум, достор! Баары эле ыраазычылыгын айтышты, рахмат, Аллах ыраазы болсун Чүйдүн жигиттери. Жана кошумча айтат элем, ошол кайсы чогулушта Аллахтын ысым эстелбесе, анда ал чогулуш каргышта болот, ал чогулушта береке болбойт да. Ошон үчүн мен баарына кошулуп, биргеликте Аллах Тааланы эскерип, Аллахтын улуу затын атын айтып, насаат кылып силерге, достор, өзүмө дагы биринчи очередь, анткени сүйлөгөн киши, анын өзүнүн жүрөгү өзүнө жакыныраак. Биринчи очередь, биринчи кезек өзүмө жана досторум, силерге айтат элем, биздин чогулушканыбыз жакшылыкка себеп болуш керек. Жамандыктын кулпусу болуп, жакшылыктын ачкычы болуп жүрө берели, жигиттер. Эмки чогулушта бул именно ушул буякта отурган балдар келбейт да, баары келбейт, точнее, келебиз, көбөйүп келебиз, бирок арабызда эмки чогулушка келе албагандар да болот, тирүү болуп келе албагандар да болот. Бирок балким, Аллах насип кылып, акыретке алып кеткен күндөр да болот да. Анткени өлүм ал айтып келбейт. Сен даярдансаң, даярданбасаң да өлөсүң, ишенсең, ишенбесең да өлөсүң, Аллах Таалага кулчулук кылсаң, кылбасаң да өлөсүң. Айтат элем, жигиттер, эмки оюнду, иншаллах, биз Ысык Көл өткөрөбүз, буюрса. Сүйлөшкөн боюнча эле Чүйдүн бир жеринде, кайсы жакта рас болсо, ойнотобуз, иншалла. Эмкиде намаз окуган досторду көбүрөөк өткөнгө аракет кылабыз, иншалла. Силер дагы ошо намазга аракет кылып, биз намаз убактында оюнду токтотуп, ошондой иш алабыз да, иншалла. Ошо Аллах ыраазы болсун. Чүйдүн жигиттери, баарыбыздын башы бириктирип, Алмаз жокпу, Алмаз, э? Ошо, иншалла, ушундай жакшы жакшы оюндарга чогулуп туралы. Эмки оюндарга серьезно даярданып келебиз. Урматтуу 88дер, алгач номинацияларга өтө берели. Канакей, номинацияларды ушул жерде сыйлыктарыбыз бар, ошону бере берсеңер. Мыкты коргоочу номун бериңиз, мыкты коргоочу. Келгиле, урматтуу меймандар, эми бир жарым саат көңүл бөлсөңөр, кудай буюрса, тамак келет, тамак келет. Келгиле, берирээк чыгып алалычы, туугандар. Ардак грамота менен сыйланат көк бөрү жети дубан 1988дер муундар аралык чемпионатында мыкты коргоочу деп табылган Талас облусунан Чолпонбаев Баккелди, мыкты коргоочу. Кел, Баккелди, кел. Чолпонбаев Баккелдиге мына ардак грамота жана канат ат жабуу, мынакей ардак грамота, акчалай сыйлык 50 000 сом, ой, 5000 сом. Тартып койдук сүрөткө, болду. Ардак грамота менен андан кийинки номинация бар экен. Мына сыйланат көк бөрү жети дубан 1988дер муундар аралык чемпионатында мыкты аргымак деп табылган Асангелдиев Чыңгыз Чапкан, Ийгилик аргымагы, Чүй облусу. Асангелдиев Чыңгыз, Чүй Токмоктун жигити, Чүй Токмоктун жигити. Кел, Чүй Токмок. Мен фамилия, аты фамилиясы Асаналиев, Асаналиев Чыңгыз. Андан кийинки мына ардак грамота менен сыйланат көк бөрү жети дубан 1988дер муундар аралык чемпионатында чабуулдагы чебер оюну үчүн мыкты чабуулчу деп табылган Ысык Көл областынан Балиев Нурбек сыйланат. Кел, Нурбек, команданын капитаны, команданын капитаны. Мына ардак грамота. Канакей, Нурбек, кел, Нурбек. По кличке айтпай эле коеюн, э. Мынакей акчалай сыйлык. Сүрөткө түшүп кой, сүрөткө түшүп кой. Баракелде, кол чаап коесуңарбы? Кийинкиге өтө берели, кийинки. Болду, орундорбу? Мына калпактар кимге? Кийинкиге өтө берели, кийинкиге. Болду, орундарбы? Мына калпактар кимге? Көк бөрү жети дубан 1988-жылкы муундар аралык чемпионатында ынтымак бекемдөө максатында төртүнчү орунду жеңип алган Ысык Көл командасы барбы? Ысык Көл келдиңерби? Кол чаап койгула. Акчалай сыйлык, акчалай сыйлык 10 000 сом. Кайрадан берет 10 000 сом. Жеңишиңер кутту болсун, Нурбек. Эми эме болгула, жол келем, 50% мактады, сеники башканды. Андан кийин мына ардак грамота, үчүнчү орун, көк бөрү жети дубан 88-жылкы муундар аралык чемпионатында ынтымакты бекемдөө максатында арналган. Көк бөрү боюнча мелдеште үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Нарын областы сыйланат. Нарын бир командасы. Нарын бир командасы. Команданын капитаны, Нарын областынын жер улак боюнча көк бөрүнүн президенти Жумалиев Руслан мырзаны. Кел, грамота, ардак грамота, коло медалдын ээси бар. Урматтуу, жалпы нарындыкта мен кайкылым болот, себеби үчүнчү орундун даамы кандай экен? Нарындыктар 30 000 сом акчалай сыйлык менен, 30 000 сом. Бул Нарындан менен келген жол расходду эки эселеп жапты деген билдирет. 30 000 сом акчалай сыйлык. Сүрөткө чыгып калгыла. Андан кийин мына ардак грамота менен сыйланат көк бөрү жети дубан 1988-жылкы муундар аралык чемпионатында ынтымакты бекемдөө максатында көк бөрү оюнда экинчи орунду ээлегендиги үчүн Талас облусу командасы сыйланат. Таластыктар келди, келгиле. Таластын алтын бешигин таскагы журттан бөлүнгөн, таарынсам Манас көрүнгөн, Таластай жер жок дүйнөдө, таш кумдай сөгүнгөн. Келген таластыктар, грамоталарга келген команданын капитаны берди. Алга сүрөткө түшкүлө. Давайте, акчалай сыйлыгын. Экинчи орун. Давайте, команданын капитаны, 50 000 сом акча. Бул дагы Таластан келген жол кирени эки эселеп актап, чычкандан тилге чыгып кеткен кетет. Ой, кечиресиңер, мен оштук туугандарды айтып алган. Сусан мырза, курут курут жалгыла. Ардак грамота менен биринчи орундун ээлери сыйланат. Көк бөрү жетиден 88-жылкы муундар арасында аралык чемпионатында ынтымакты бекемдөө максатында көк бөрү боюнча арналган оюнда биринчи орунду ээлегендиги үчүн Чүй областы сыйланат. Чуйлуктар, келгиле. Команданын капитаны Түмөнбаев Алмаз Киринский. Мынакей, Талгат, өзүң тапшыр. Жана ошондой эле акчалай сыйлык, мына биринчи орун 100 000 сом. 100 000 сом. Талгат, Талгат, сен конвертти сыртына, баардыгына жазып турсуң да, эмнеге жазбай коюп, 100 000 чыкпай калды десең, тамаша, тамаша. 100 000 сом акчалай сыйлык. Акчаны чачпайчы беребиз. Баракалла, чүйлүктөр, ээңерден күч кетпесин. Мына. Алгачкылардан болуп соорулуп, мына сүрөткө түшкүлөр, келгиле, соорулуп чыктыңар. Көк бөрүчүлөр, мына 12 жигит. Экөө заменде болчу. Баракелде, баракелде, Талгат. Калганыңа мынча мынча сыйлыктар менен жазып койдум, мен айтып коеюн. Жети дубан көк бөрү 88-терде мына Чүй областында ушул ынтымакта өтө зор салым кошкондугу үчүн Аламүдүн району Горбунов айылынын Касенов Мелис. Кел, Мелис Касенов, Мелис кана? Мелиске мына зор салым кошуп, өзүң атайын ушундай салым кошуп бересиң. Мынакей, сага чакан камчы, ак калпак. Сүрөткө түшүп койгула. Мына, ак калпагың башыңан түшпөсүн, камчы колуңан түшпөсүн, ар дайым эле келинчегиңе камчы сал, атыңа камчы салып жүрө бер. Андан кийин мына сыйланган ушул Чүй облусунун жалпы ынтымак шежиресинде зор салым кошкон үчүн Кемин районунан Түмөнбаев Алмаз сыйланат. Кел, Алмаз, кел. Алмаз кетип калганбы? Ак калпагың башыңан түшпөсүн, Түмөнбаев Алмаз. Команданын капитаны болчу, э? Кичине жүргөн кетсең. Андан кийин мына ушул Чүй шежиресинде зор салым кошкон үчүн балдарды ынтымакка чакырып, ынтымакты бекемдөө максатында мына Москва районунан Майсалбек, Майсалбек сыйланат. Кел, Майсалбек барбы? Москва району, Майсалбек деп атат. Мына, үйдөн чыккан кош Ала-Тоо уулум кетти майданга деп. Ак калпагың башыңан түшпөсүн, мынакей. Сүрөткө түшүп койгула. Конечно, подарка алтын. Сен өзүң эмне тагып алдың, билбейсиң сен азыр. Мына, урматтуу жалпы меймандар, мына ушул жерде баарыңыздарды тамак аш менен камсыздап, ушу тамак жагын караган Аламүдүн районунан, тагап Аламүдүн районунан Ахмат мырза сыйланат. Келчи, Ахмат. Бүт тамак ашты караган жагынан калас көрдүңүз да. Мына, ак калпагың башыңан түшпөсүн, эмгегиң зор, сенин да кызматың бар. Ошол жерде дагы мына 88-терден негизги мыктылар бар. Пеша 88-тер, менин билишимче, Таластан, э? Тулпар Кыргызстан бар, ушулар 88-тер, мен кимдер экен деп ойлоп жүрдүм. Силердин араңарда да ошондой мыкты чыган жигиттердин бири бар. Аламүдүн районунан баардык жигиттерди, баардык көк бөрүнү жайылтуу ушул жерден мыкты көк бөрүгө дагы зор салым кошуп, бүгүнкү ынтымакка да зор салым кошкон Аламүдүн району Кой-Таш айылынан Тынчтык мырза сыйланат. Кел, Тынчтык. Тынчтыктын Америкада айтылган аты Тынчланд. Кел, Тынчтык. Баракелде, мына. Тынчтык, башыңа ак калпак түшпөсүн, колуңан айфон 17 түшпөсүн. Ошол мына бүгүнкү айтылган каалоо тилек жанагы видеолоруң салмагыңа салмак кошсун, өмүрүңө жаш кошсун. Баракелде. Бар. Каалоо тилек жанагы видеолоруң салмагыңа салмак кошсун, өмүрүңө жаш кошсун. Баракелде. Бар бол, Тынчтык. Тынчтыкка бир жакшылап кол чап коелу, туугандар. Ошол менен, урматтуу жалпы 88-тер, кыргызда айтат: акча дос, аш дос, башка дос курчабайт бизди канча дос. Тар жолдо биздин талашпас, тайла бербейт макта дос дейт, э? Мына, ушул жерде отурган баардык 88-тер, тамагыңыздар таттуу болсун, ынтымагыңар бекем болсун, азайбагыла, көбөйгүлө, ар дайым биримдикте, ынтымакта. Жанагы айтылган ушул жерде каалоо тилек кылып атасыңар, ниет кылып атасыңар, ниетиңер кабыл болсун. Кудай буюрса, эмки муундар аралык Кыргызстан республикага караган муундар ичиндеги оюнда мыкты бир команда түптөлүп чыгышына мен дагы тилектешмин. Чоң рахмат, ар дайым аман болуңуздар, бар болуңуздар, тамагыңыздар таттуу болсун, э. Анан тамак ичкенден кийин ар бир областтан, Талгат айтып калдым, ырчылардан аттарын атап алган, чыгып ырдап койчулар да болсо, ырдап койгула, э. Караоке менен болобу, баардыгы жерден көрөбүз. Тамагыңыздар таттуу болсун, ынтымагыңар.